Assalomu alaykum, hayil çarba. Kanalının korucuları, salamasızlar mı? Now, biz dağılı Mingçinar aylındağız. Şol Mingçinar aylında liman arayı deviz. Liman arayı de, narcerde görgünde kişinin müçül üşüktör barıken, şul lemeni biraz halı sırak yegip oğanda, bundan ortasında daha bir limon koyup dur, ondan abreskasın biraz day. Baka o abreska kılış gerek ile uşanda. Bu cerge budan bir yarım mese göp koçot patatele. Neyim bro, limon doğru. Cakşı öte son hem alıptır. Жақын болып қалады дейсіз. Бұл жақын дейді. Бұл мантып, бұл дан дүзілетінде бір дан жетіп қалады дейін да. 200 жолы қырқын ода. Да. 200 жолы қырқын ода. 200 жолы қырқын ода. 200 жолы қырқын ода. Бұл ертен бағарда мұналарды мүнеден мүнеден аптешелет кенді дан. Мұна лимонды дағы. Мұна неменікінде тікенектері болады кен. Бұны біз байқауа жүргені көміз. Мына баға чоң немесінде байқалып тұрады. Мына өзі лимондың өзі, мына шындай чоң чоң болады екен. Дейхан, бұны отырғызғаныңызға қанша болды? 5 жыл болды. 5 жыл. Толық жақсы түшінге кірді. Үй қазір уже толық кірілген. Дағы бар. Мына ушул немеден лимонарийден канча килограмм алып атасыз? Быйыл сиз мына 1,5 тонна берди. 1,5 тонна берди. 70 сомдон сатылды, а? 70 сомдон кетти, средний. Средний 70 сомдон кетсе, ошондо 1,5 миң доллар. Мына канча сотик ишер? 2,5 сотиктен 1,5 миң доллар киреше кирип атат. Эми буну бир отургузуп, бир жасап алгандан кийин дагы кандай чыгымдары бар бунун? Şu turguz var şey. Şu an kança karacat ket etken. Başka bala, bu casağı ne? Kança, sizler etkine kança gitti? Turuşu 200 bin gitti de. 200 bin gitti, turuşuna sonra. Ama özünüz kıldıkların. Özünüz kıldıkları. Hmm, cakşı. Мына дагы будан дагы башкача кылып мына дуалдарыны баягындай жаңы чыккан материалдар бар го, баягы ысыкты кармап берчү. Ошолордон жасап анан мына үстүн дагы более прочный баягындай света неме мындай жарык тарта турган материалдар менен жасап чыгарып ушундай кылса пайдасы кеңири эле болот экен да. Себеби эмне, мына жерде карап турам, азыр мына биз турабыз, үшүгөн жокпуз да, жылуу экен да. Бүгүн бүгүн канчанчы декабрь? 10-чу декабрь, 10-чу декабрда мына балдар жемпирчен турат. Жылуу экен, эчи. Жылуу экен, нормально. Мына туугандар лимон отургузуу. Бул аябай кирешелүү жумуштардан бири экен. Мына эгерде тажрыйба алам десеңиздер, Кадамжай районунун Мингчинар айылына келип, мына ушул жерден почти ар бир үйдө барбы? Азыр. Көп эле болуп калды. Мына лимон алам дегендер дагы ушул айылга аябай терип сатып аткан кезиңер качан? Сентябрбы? Сентябрь, октябрь айы, а? Мына лимон алам десеңиздер, сентябрь, октябрь айы ушул айылга келе бересиңер, Мингчинар айылына. Рахмат, дыйкан, колуңуз дарт көрбөсүн, ушундай кылып элге кызмат кыла бериңиз. Ассалому алейкум, силер менен айыл чарба YouTube каналы болду, подписка кылганды унутпаңыздар.